Назарыңыздарда Сулайман Рыспаевдин «Азиз кыякчы» аттуу аңгемеси. Окуп аудиолоштурган Жылдыз Турсунбаевна. Биз түшүп келген автобус артынан чаңын ээрчиткен бойдон Капчыгайды көздөй узап кетти. Чаңдан жүзүбүздү калкалап, атам экөөбүз жол жээгиндеги эпейген ак тамды көздөй бастык. Кыш болсо да жер бетинде кыламык кары жок. Көкөмерендин боюнун кара суугу жакын жердеги тамга жеткичекти бети колумду чымчылап жиберди. Кызыл кеч жакындап келаткан. Мал куроого кирээр маал болуп калгандыктан го бизди тосуп чыккансып, чапанын кымтынган арыкчырай келин эшикке чыга келди. Чоң кара тыбыт жоолугу менен бекем оронуп алган. Билегине илип алган чакасы бар. Кыясы уйсайт го деп ойлоп койдум. Келиңиздер, аке, деди атамды көздөй жүзүн буруп. Кире бериңиздер үйгө. Биз үйдүн босогосуна келгенде ичтен кыяктын сыбызгыган үнү тосуп алды. Кечки караңгылык үй ичине баш багып калган экен. Терезедеги чырак ошол кечки караңгылыкты кубалай албай, үлпүлдөп күйүп турат. Оозгу үйдөн ысык үйгө өттүк. Төрдө 3-4 адам дубалга жөлөнө буттарын сунуп коюп жайланып отурушуптур. Меш жактагы бурчта 14-15 жашар чамасындагы арык шиштей кара бала кыякты безеленте тартып отурат. Кыякка ыктаган жүзү даана көрүнбөйт. Көзүн киши тарапка каратпай, жашырганы бардай. Биздин келгенибизди да эсепке албай, безилдете кыяк тартканын уланта берди. Өмүр деген кыпкызыл гүл жайнаган. Ооба, ошол ырдын обону. Бизге орун бошото ыктай беришкенде кыяк токтоду. Отургандар: Бали, өмүрлүү бол, айланайын. Айыгып кет, кагылайын дешип, биринин артынан экинчиси алкап, кол чаап, кубаттап жиберишти. Тиги кыякчы бала биздин келгенибизди туйдуго, чала жумулган бүтүк көздөрүн биз тарапка карата: Киши келдиби, тайеке? Деп жанында отурган кызыл толук жигитке бурулду. Ооба, учурашып кой. Сарыкамыштык Казыбек деген агайың. Өзү элеби? Уулу менен. Анын сөзүн угуп бүтүп, бала бизди көздөй баш ийкеп таазим этти. Атам ордунан туруп, анын жанына барды да колунан кармап, көкүлүнөн сылап койду. Ошондо анын эки көзү тең азиз экенин, көздөрү жүлжүйүп, чала жумулуп, аянычтуу көрүнүп турганын күңүрт жарыктан даана байкадым. Жүрөгүм зырп эте түштү. Байкасам, мени менен жашы бир окшойт. Качантан бери көзү көрбөй калды экен. Ооруганго? Же тубаса ушундайбы? Көзү көрбөсө кайдан окусун? Эшикке кантип кирип чыгат? Деп ойлоп кыжаалат боло баштадым. Анан көзүмдү жумуп, бир аз туруп кайра ачтым да, капкараңгы түндөй болгон көөдөй дүйнөнү элестетип, тиги баланы ого бетер аяп кеттим. Кыякты кайдан үйрөндү экен? Бишкектин атайын музыкалык мектебинде 3 жылдан бери окуп жүрүп, мен деле ушундай тартам. Ушинтип ойлой берип, үйгө апасы качан киргенин, мештин үстүндөгү кара чайнектеги сүттөгөн чайдан куюп, баарыбызга сунуп жатканын байкабапмын. Азык балам, кыягыңдан тарт, деди төрдө отурган мурутчан киши чай ичип болгон соң. Кече эми кирди, кышкы түн кайда? Жанындагы киши да бир чети кейий, бир чети аяп, кыжаалат сүйлөндү. Олду айланайыным-ай, өнөрүң болсо төгө бер. Демек, кыякчынын аты Азык экен да. Байкасам, тигилердин баары эле биздей жолоочулар болсо керек. Жолоочулап келип, жол боюндагы бул үйгө бир түн түнөмөй да, эртеси ар кай жакка тарап кетмей окшойт. Ошентип жолоочулар Сары Булуңдагы бул жалгыз үйдү бекет кылып алышкан сыягы. Үйдө болсо кыякчы Азык апасы менен эле тургандай.
Тиги Тайеке дегени болсо кээде келип турар балким. Атасычы, атасы жокпу? Мурутчан кишинин суроосу жагып калды белем. Мен ушуларды ойлонгучакты кыякчы бала кыягын кайрадан колуна алып, оюн чындап купшуңдап минтти. Жакшылап суранып, кол чаап турсаңар, мен дагы жакшылап ойноп берем. Биз анын көңүлүн коштоп, кол чаап сүрөп жибердик. Азыркы эстрада ырчыларынан Асылбек, Сыймык, Бек жана Айбектин ырларынан бирден экиден ойноп токтоду. Манжалары эбелектей болуп, эски кыяктын топчуларында эркин ойнойт экен. Музыкалык сабаты бар немедей эле экен. Отургандар: "Оп, бала, өмүрлүү бол, сакайып кет, айланайын" деп ан сайын алкап да, сүрөп да отурушту. Кыякчы бала өтө берилип ойногондонбу, анын үстүнө кой көңдүн отунунун табынан ысыган мештин жанында отургангабы тердеп чыкты. Жанында отурган тайнеси бет аарчысы менен анын чекесин сүрттү. "Эми байкелер, уруксат болсо бир аз эс алайын", деди кыякчы бала кыягын ийининен алып жерге коюп. "Эс алгагылайын. Адам дегениң эсиргенде ушундай экен да. Ушундай күндө уурулуу баласын карабай таштап кеткен атадан өткөн таш боор адам болобу?" Баягы эткел кызыл киши ушинтип күбүрөнүп алды да, баланын көңүлү ооруйт дедиби, байкабай сүйлөп алганынан улам жер карап унчукпай калды. Ортодо оор тыным уюп калды. Ошондо атам: "Келе бери кыягыңды, сен эс алганча менин уулум ойноп турсун" деп жиберди. Тигилер атамдын сөзүн угуп: "О, Касыке, уулуң кыяк билсе жакшы тура, карма балам кыякты" деп баягы мурутчан киши сөздү жиреп кетти. Мен эмне дээримди билбей өйдө турдум да кыякты алып келип, музыкалык мектепте үйрөткөн чыгармалардан акырын ойноп кирдим. Чындыгында мен Бишкектин музыка мектебинин окуучусу катары азыктан кыйла сабаттуу ойноорум бышык эмеспи? Ошентсе да айылдын бир кичинекей бурчундагы азиз кыякчы бала менен атаандашуу мен үчүн ылайыксыз болмок. Азык мени көздөй жүзүн буруп, баамчыл акылы менен: "О, сен музыка мектебинде окуйт окшойсуң", деди ошол замат. "Ооба, Бишкекте окуйм. Быйыл 6-класста окуп жатам", дедим үнүм каргылдана. "Атың ким?" "Таанышып алалы. Менин атым Окен", дедим мен. "Окен, эх десеңчи, менин көзүм соо болгондочу, мен дагы сени менен бирге Бишкектин чоң мектебинде окубайт белем." Азык ушуну айтты да, кыйлага чейин тизесин кучактап үнсүз отуруп калды. Мен анын көңүлүн алагды кылмакка азыркы жаш обончулардын радио теледен чыгып жүргөн жаңы обондорунан тартып кирдим. Ошондо Азык мага кайрылып: "Тигини ойночу, муну ойночу" деп сурап отурду. Балким ал мени сынап жаткандыр. "Эми мага берчи кыякты" деп жиберди бир кезде ал чечкиндүү. "Оппа эле" деп калышты отургандар. "Кана сен, Окен балам, Бишкектин атайын чоң мектебинде окуп, кыякты мыктылап үйрөнүп жатыпсың. Азамат экенсиң. Азык болсо айылдын бир бурчуна жатып алып, өзү эле үйрөнүп мыкты кыякчы болуп алыптыр. Экөөңөр мелдешкилечи, кимгер мыкты экениңерди көрөлү." Ушуну айтып, баягы мурутчан бакылдак эткел киши каткырыкты салып койду. Анын бул сөзү Азыкка да жагып калгансыды. Ал кыягын ийинине илип, жанатадан бери мен ойногондордун баарын ирэти менен ойноп чыкты. Мунусу "Сен билгендерди мен деле билем" дегендей болду. Андан соң: "Мен азыр Гүлнур ырдаган жаңырлардан тартайын, сен кайталап ойно", деди ал чын эле мелдешти баштап бергендей. Ошентип чындап эле эрегишүү башталып кетти. Ал ойногонду мен ойногонду ал кайталап ойноп, экөөбүз бала короздордой болуп, ортодогу көрүнбөгөн байгени талашып, билинбеген атаандашууга берилип кеткенсидик. Бир кезде Азыктын буттарын ушалап, аягында отурган апасынын үнсүз солуктап ыйлап жатканын, жүзү ылдый төгүлгөн жашы төшөккө таамып жатканын байкадым да, соңку обондун аяккы кайрыгын чала бузуп келип токтодум. "Жок, андай эмес, мындай да", деп Азык назик ичке үнү менен коштоп кыңылдып созду.
Жок, дедим мен атайылап эле. Мен муну билбейт экенмин. Чын элеби? Койчу, чын эле. Окен жеңилди. Азык сен жеңдиң. Баягы мурутчан бакылдап кое берди да, туруп барып, азыктын кулагына 100 сомдук бир кагазды кыстара салды. Калгандары аны коштоп, кол чаап жиберишти. Менин минтип себепсиз жеңилип бергениме атам түшүнө бербей, чыдабай кетти окшойт. Эй, ушуну да билбейсиңби? Оңдоп кайра тартчы, деди кулагыма жакын эңкейип. Жок, дедим мен башымды жерге салып көгөрө. Муну бизге үйрөткөн эмес. Атам менин бул осол жообума ынанбаса да, беркилерге жага бербей калды. Азыктын жеңишин кубаттап, дуулдап, кол чаап жатышты. Атам болсо унчукпай, мага нааразы боло, атай шаарда окуп жатып ушуну билбейсиң дегенсип сынып отурду. Ата, сен антип ойлобо. Мен тиги эки көзү тең азиз балага жөн эле жеңилип берейин дедим. Эч нерсе эмес, деп ичимен айтып жаттым. Мен муну өзүм эле үйрөнүп алгам, деди да жанагы мен ойнобой койгон 13 жашар баланын арманы деген ырдын кайрыктарын сыздатып кирди. Отургандардын кай бири үшкүрүнүп, "Олдо балам-ай, ошо да" дешсе, кай бири "Ооба, ушундай эмеспи? Азамат, азык" деп кубаттап жатышты ансайын. Мен болсом өзүмө өзүм чакырып алган ызама чыдабай эшикке чыгып кеттим. Үйдү айланып барып, артымдан атам келгенче бурчта солуктап ыйлап тура бердим. Адегенде атам байкаган жок белем, анан ыйлап жатканымды билип, "Кой балам, ошого да ыйлайсыңбы? Ызак орун кара, эч нерсе эмес, кийин барганыңда оңдоп үйрөнүп аласың. Жүр үйгө кирели, суук тийип калат." Атамдын кийинки сөзүнө макул болсом да, биринчи айтканы ызамды ого бетер күчөтүп жиберди. Атам менин ичимдегилерди баары бир түшүнө албады. Мен жайдан бери шаарда жүрүп, ушул каникулга келгенимче атам менен апамды көрбөгөн сагынычымды кошуп, эс ала албай буулугуп ыйлап, дагы деле атамдын чапанынын этегинен кучактап тура бердим. Ошондо да баары бир эки көзү азиз, шиштей кара бала анын кыяк тартканына эреркеп, бутун ушалап ыйлап отурган арык келин көзүмө элестей берди. Анан да айрыкча азыктын эски кыягынан сызылып чыгып жаткан 13 жашар баланын арманы жүрөгүмдү эзе берди. Ал обончу жараткан муңдуу обон эмес эле, жарык дүйнөнү көрүү бактысынан ажыраган гүлдөй назик баланын, ошондо да апасы экөөнү калтырып, атасы таштап кеткен 13 жашар азиз кыякчы баланын муңдуу арманы сымал туюлуп жатты мага.